Мамлекеттик органдарды реформалоону Садыр Жапаров президенттин милдетин аткарып жатып демилгелеген. Анын алкагында карьералык кадрлар резерви түзүлүп, ага өз ишин мыкты билген адистер чогулууда. Жаңы конституцияны кабыл алынып, өкмөттүн түзүмү, башкаруу системасы жаңы түзүлгөндөн кийин, анан баардык министрликтен, баардык ушул салык органдарынан, бажы кызматынан жана башка баардык тармактардан өзүнүн адистиги менен, конкурс менен түз эфирге коюп туруп, адистерди тандап алып, мына ушул жол менен тазалайлы деп атабыз. Мамлекеттик кызматкерлердин билими жана тажрыйбасы ээлеген кызматына шайкеш келиши керек. Иш билги адамдар чогулганда гана өлкө алдыга жылат, өнүгөт. Анткени адамдык ресурс — өлкөнүн эң чоң байлыгы. Бул президенттикке талапкер Садыр Жапаровдун платформасында жазылган. Люстрация — бул жакпай калгандарды куугунтуктоо, кысымга алуу же өч алуу эмес, тазалануу аркылуу жаңылануу. Кызмат бедели булганган мамлекеттик кызматкерлер кызматтан бошотулууга тийиш. Биз 5 жыл ичинде укук коргоо органдарынын курамын 50%га жаңыртышыбыз абзел. Мамлекеттик кадр кызматы люстрациялык иш чаралардын негизги куралы болушу шарт. Это, в моем понятии, люстрация тех людей. Менин түшүнүгүмдө, люстрация — ал адамдар коррупциялык кылмыштарга катышканбы, жокпу, ушуну текшерүү. Ал эми Акаев же Бакиев убагында иштегенине көңүл буруу туура эмес. Өзүнүн ишин мыкты билген профессионалдар кайсы бийликтин тушунда болбосун иштей берет. Бирок ыплас иштерге аралашкан болсо, мына ошондо люстрацияга ылайыктуу. Мамлекеттик кызматкерлер ачык сынактын негизинде гана келет. Ал үчүн комиссия ар тараптын өкүлдөрүнөн куралып, тандоо акыйкат жүрүшү зарыл. Бул люстрациянын бирден бир элементи деп эсептейт саясат таануучу Алмаз Акматалиев. Бир эле критерий болуш керек: мамлекеттик кызматта жашына карабай, улутуна карабай, жынысына карабай күчтүүлөр иштеш керек. Мына эң жакшы люстрация ушул. Белгилей кетсек, өлкөдө 15 министрлик, төрт комитет, 11 мамлекеттик кызмат жана алты фонд, инспекция бар. Анда жалпысынан 28 миңдей мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер эмгектенишет.